Саламатсыздарбы, Баткен телеканалынын эфир саатын түз эфирде улантабыз. Берүүнү мен Миңгүл Көчөрова алып барамын. Ал эми бүгүн биздин студиябызда өлкөдө ушул электр энергиясын үнөмдөө саясатын жүргүзүү, деги эле ушул ашыкча жарыктандырууларды азайтуу боюнча биз сөз кылабыз. Биздин бүгүнкү студиябыздын коногу Ош электро ачык акционердик коомунун Баткен филиалынын жетекчиси Каанбек Маркаев. Саламатсызбы? Студиябызга куш келипсиз. Ыраазычылык билдиребиз атайын ушул убактыңыздын аз экенине карабай келип бизге маек куруп берүүгө макулдук бергениңиз үчүн. Алгач эле мына суроо мындай болуп атат. Мына азыр өзгөчө социалдык тармактарда деги эле коомдо ушул электр энергиясын үнөмдөө боюнча бир мындай пикир жаралып жатат да, ар кандай пикирлер жаралып жатат. Электр энергиясы өчүрүлөт экен, үнөмдүрөт экен, түнкү жарыктандыруулар өчүрүлөт экен деген ар кандай ойлор жаралып, деги эле ушул министрликтин электр энергиясын үнөмдөө чечимин аз убакыттын ичинде кабыл алышынын себеби эмнеде болуп атат? Эмне себептен ушул үнөмдөшүбүз керек? Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу туугандар, урматтуу көрүүчүлөр. Жакшы суроо бердиңиз. Эми азыркы учурда ошол 20-21 жылкы мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, кышка даярдык боюнча былтыркы жылы эч кандай мындай өчүрүүлөр да болгон эмес. Лимит боюнча дагы сөз болгон эмес да. Бирок тилекке каршы биз жылда эле бул лимит боюнча электр энергияны пайдалануу боюнча бизде министерство тарабынан ар бир райондук электр тармактарына, областтарга бөлүнүп берилет да. Былтыркы жылдары биз эми Токтогул суу сактагычындагы суунун ушул көлөмүн жетиштүү болгонуна байланыштуу мындай маселе жаралган эмес да. Азыркы учурда мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, 21-22 жылга кышка карата даярдыктар боюнча мына ушу жылдын башынан бери эле айтып келатабыз да. Мунун бирден бир себеби мына 2020 жылдагы ушул жаратылыштын закону экен да, бул кургакчыл жылдардан болуп атпайбы? Былтыркы жылда өзүңүздөр көрдүңүздөр, жер астынан чыккан суулар же болбосо тоолордон келген, дарыялардан келген суулар дагы аз болгонуна байланыштуу болуп атат да. Быйылкы жылда ошол келип таасирин берип атат. Бул бир жылда эле, бир жыл, эки жылда, үч жылда келип акыркы быйылкы жылга жеткенде биз ушул суунун көлөмүнүн аздыгынан ушул электр энергияны үнөмдүү пайдалануу боюнча элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келатабыз да. Бизге мисалы Баткен областы боюнча Ош электро ачык акционердик коомуна карайбыз. Бул Ош электро ачык акционердик коому бул Ош областынын жана Ош шаарын Баткен областын тейлейбиз да. Бүгүнкү күндө бизге 2021 апрель айынан 22 кышка ОЗП боюнча 642 600 000 кВт-саат өзү электр энергия лимит берилген да. Бул лимиттин берилгенин себеби азыр эле айтып өттүм, бул бардык келип ушул суу сактагычтагы Токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмүнө байланыштуу бөлүнүп берилди. Демек бул былтыркы жылга салыштырмалуу аз десек болобу лимитти? Жок, же жылда эле ушундай? Биз жылда бизге бөлүнүп берген лимит боюнча эле иштеп келатабыз. Эми кыргыз мамлекети биз электр энергияны 90% бул гидро электростанциялардан, ГЭС-терден алабыз да. Ошондуктан биз сууга биздин электр энергиясы сууга көз каранды экенибиз ушундан билинип турбайбы? Ошондуктан биз бүгүнкү күндө ушул апрель айынан 2021 апрель айынга чейинки кышка даярдык боюнча бизге бөлүнүп берген лимитти, мисалы бүгүнкү күндө апрель айынан сентябрь айына чейинки аралыкта биз 239 700 000 кВт-саат бөлүнүп берилген болсо, 267 700 000 кВт-саат пайдаланып көп пайдаланып лимиттен почти 28 000 000 кВт-саатка ашыкча пайдаланып атабыз. Бул туура мындагы түшүнүшүбүз керек. Бүгүнкү күндөгү Баткен областында дагы күндөн күнгө элибиздин санын көйгөнү, абоненттердин санубуздун көйгөнү деп биз энергетиктер айтып кетишибиз керек. Себеби уже мына бир жылдын ичинде эле биз 3,5 миң
абонентке көйдік. Мұндайша сұрайды кенде 3,5 мін электр энергиясын пайдаланушыға көйдік. Бұл бір жағы осы, екінші жағы бүгін күндегі электр энергияға болған елдің талауы күнден күнге күчейіп келді. Емен мұны бардығы сезіп тұрауыз. Себе күнімдік үйде пайдаланутқан жылытқыштарыз, жол осы байғы су жылытқыштар, аристондар, бүт бардығы электрисламенен заман талауына жараша ұшынуға байланышып кетіп отпайыз бі. Айылдарда дағы қарап көрсеңіз, мұрдағы тұрған трансформатордық подстанциялы көмек чордондар дағы бүгін күндегі азырқы 500-ден пайдаланы отқан талауына мұндай жасын айтқанда күші жетпей атады десек болады. Мощность трансформатор. Бұл мұрдатан берілеміне сайыз мезгілінде бардық нәрсе есептелін қойылған. Азырқы үшірден бізді қолуыздан келісшізше ош электра тарауынан, жана айыл өкіметтер тарауынан, райондық администрациялар тарауынан шыл қуатты олықты жетерлік трансформатор, подстанциялар, линияларды құрғанға рахматты айтып кетші өскерек үшірден пайдаланып. Құрып келі отамыз. Бірек тілеге қаршы қандай болған үшірді дағы мұқтаждық азырқы күндегі электрігенергияға болған талап күннен күнгі күчеп келі отамыз. Ошондықтан біздің бардық нәрсен айтып кәтші керекті. Бардық нәрсе біздің азырлы өзіңіз тұра айттыңыз суының келішіне суға біз көз қарандығызды. Қана емей біздің башқа компанияларда әйлі Мегаком, Билайн тұра, бұлардың қалаған абоненттерді көйіс үшін, жақшы прибылға шығыс үшін абоненттерінің өздері тейлі батады. Бізді ағылы ошондай қылсақ жақшы олады. Бір уақыт келеді, құнақ қалыңызға, құдай бұрса, бізді ошондай немеге жетеуіз деген мақсатта іште батады бүгін күнді. Ошол немеге жетіш үшін, жетішкендіктерге жетіш үшін біз суыны үнемдешіміз керек. Суыны қанып үнемдейіз. Емі еліміз тура түшініменен қабыл алып, ошол электр энергияның күндізгі ұшырда, жеол болса керек емес ұшырларда үнемді пайдаланыш үшін өшірішіміз керек. Ошол өшіргеніңіздің есебінен біз, конечно, біріншіден суының ошол гестердегі суының көлемінің сақтағанға жардам өреуіз біріншіден. Екіншіден ошол тоқтоғыл гестегі, же болғысы бізде алты гестің ошол гестердегі генераторлардың іштегенінің азайтауыз. Конечно, айырды бүт абаруыдың еште қатпай. Үшіншіден өзіңіздің чөнтөгі үздігі, әр бір үй білен чөнтөгіні пайда олады. Төртіншіден конечно, мазыр айту тағыз, шындай лимитті сақтауға түзден түз тешесі бар. Ашу, үнімдегі дағы тоқталуыз, азыр аға чейін сұрау берім көліп тұратты, азыр айту тұтпайсы, мұна жыл сайын ұшыл электр энергиясының керекті өтшілердің саны көйі өтпай, елдің саны көйі өтатыр, заман талауына жараша, жаңағы электр энергиясымен іштей тұрған техникаларда көйі өтатыр, анан ұшуға жараша ұш электр, ұшыл Баткен облысына лимитті беруді ұшыл жағы қаралау, елдің саны көйісі, демек көбірек лимит беріш керек деген мәселе қаралау? Конечно, емі тура айтасыз. Біз бардық нәрсені ошол су сақтағыштағы суының көлеміне жараша бөлі отпайыз бі. Бұлаққа жараша отпай, электр энергияны қайырден алып отамыз. Біз ошол гестерден шыққан электр энергияны бөлеміз. Анан, конечно, біз қалағанда пайдаланайын деген біздің 50-де ұшында, 100-де ұшында түшінік пайда олып қалды. Электр энергия күндізі жарық болып, свет күйіп тұрған болса, электрэнерген пайдаланы отқан болсақ, кебіркі абоненттерге барып, туғандарға айтып, электрэнерген үнен пайдаланыш керек, өчіріш керек, күндізгі ұшырда өчіріш керек десек, кебіркісі тұра үшінен, кебіркісі тұра емес үшін қалышым. Себебі айтады, егерді мұна электрэ есепте кетшіңер тұрады. Төлеп қойауыз. Конечно, төлеуіз. Бұл шөшке жазылған нәрсенің сөзсіз төленеді, аға рахмат. Бірек ошол біз жаңа айтқан суының көлемінің, өзіңіздің чөнтөгі үзді, гестердің іштешінің, генераторлардың іштешінің бүйт барының үнемді үздесек, сақтай үздесек, анда біз ошол күндізі керек емес үшірдік, түнді өсі
күндүзү керек эмес учурда биз эле ушул өчүрүшүбүз керек да, пайдаланбашыбыз керек. Жакшы экен, азыр мына ушул электр энергиясын үнөмдөө боюнча, өлкө боюнча атайын жада калса үйлөргө барып, ошол кафе ресторандарга барып түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатат. Биз билгенден ашыкча жарыктандырууларды өчүрүү боюнча Баткен облусунда кандай жүрүп жатат ошол түшүндүрүү иштери, рейдтик иштер алар? Кантип түшүндүрүп жатасыздар? Менимче элдерибиз бүт бардыгы эле азыр интернет булактары тарабынан ушул мына сиздер аркылуу же болбосо акырында ушул конечно биз электр энергияны сатуучу ишкана болгонубуздан кийин сөзсүз биз тараптан дагы ар бир абонентке ар бир өзү элдерге кирип түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Эми учурдан пайдаланып дагы бир жолу айтып кетем. Электр энергиянын үнөмдүү пайдаланышыбыз керек да сөзсүз. Эми айткан бул бир сөз, бир немеси да айтабыз, бирок жасаган бул нерсени жасаган дагы башка нерсе да. Ошондуктан бул нерсени зерикпей жасашыбыз керек да. Мен бир нерсени айтып кетким келет. Мына биздин Баткен областы боюнча 115300 абонент пайдаланат да электр энергияны. Эми элестетип көрүңүз. 115300 абонент күнүгө биз мына мен өзүм счетчикке жазылып атат, мен төлөймүн бул акчаны деген учурда эгерде бир лампасы 10 саат күйсө 1 киловатт электр энергия алат экенбиз да жөн эле. Конечно, счетчикке жазылды бул. Анан бизде средний тариф азыр Баткен областы боюнча 1.09 тыйынга туруп атат. Почти 1.10 тыйын болуп атат да. Эми эсептеп көрүңүз, бир күндө биз 1 киловатт 1.10 тыйын 1.10 тыйын чөнтөгүбүздөн чыгарып атабыз. Эми эсептеп көрөлү, 115000 абоненттин ар бири 1 сомдон биз бир копилкага таштай турган болсок, бир күндө 115000 сом акча таштайт экенбиз да. Эми 30 күн болсо канча болот эми? 3.5 миллион акча болуп атат, 3.5 миллион. Эми мына 3.5 миллион акчага биз мисалы кичинекей бир садик салып койсок болот экен, же болбосо дагы элдин бир муктаждыгын кылып койсок болот экен да. Эгерде ошону үнөмдөп чындыгында ошол копилкага сала турган болсок, мен мисал келтирип айтып атам, просто элге түшүндүрөйүн деп айтып атам да. Ошону ойлобой атабыз бизчи, сөзсүз мен 1 сом эч нерсе эмес деп ошол электр энергияны пайдаланып атабыз и плюс төлөп атабыз да. Ошондуктан айтып эми үнөмдөш керек деген эле ойду айтып атам. Анан кийин сөзсүз эми Кыргызстан боюнча мамлекет, кыргыз мамлекети боюнча эгерде ушинтип бир күндүгүн эсептей турган болсок, почти бир жарым миллион сом болот экен. А 30 күндө канча болот? 45 миллион болот экен. 45 миллионго бир заңыраган бир мектеп жөт да. Анан сиз электр энергияга төлөп отурбай эле бул жака аны үнөмдүү пайдаланып копилкага топтосо болот деген ойду айтып атасыз да. Биз расход кеткен, биз төлөп аткан, анан кийин бүт бардыгы ошондон зависит. Мына суу кетип атат, гэстер иштеп атат, чөнтөгүбүздөн кетип атат, туурабы? Анан кайка кетип атат? Бүт зыян болуп атпайбы? Мен ошону түшүндүргүм келип ушул айтайын деп атам да. Түшүнүктүү, рахмат. Мен ушул жерден суроо бергим келип турат да. Мисалы азыр билип жатам ушул нерсени чын айтсам. Демек бир эле ошол биз айтып жаткан бир лампочканын свети бир күндө күйүп турган болсо, мен ойлочумун ал эч кандай көп деле свет кетпейт, лимит кетпейт, анан акча деле көп иштебейт деген ой болгон. Балким биздин көпчүлүк теле көрүүчүлөрүбүз үчүн дагы ушул суроо жаралса керек да. Жөн эле бир үйдүн эле бир лампочкасын жандырып койсо, мен канчалык эле светти мен иштетип коймок элем деген суроо болушу мүмкүн. Азыр сиздер түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атпайсыздар үнөмдөө боюнча. Демек кандай учурларда биз үнөмдөй алабыз? Эмнелерди өчүрүп, эмнелерди колдонуп, эмнелерди колдонбой, кайсы убакта колдонуш керек? Мындай кененирээк түшүндүрүп берип кетсеңиз. Эми үйдөгү пайдаланган нерселердин баардыгыбыз менимче өзүбүз жакшы билебиз да, туурабы? Эми конечно бир үйгө киргениңизде керектүү мезгилде жандырыш керек, кайра чыкканда өчүрүш керек да. Бул биринчиси. Экинчиси жылыткычтар боюнча быйылкы жылы биз үнөмдөштүн эң биринчи жолу бул көмүргө түшүшүбүз керек. Мына жыл бул быйылкы эле жылы айтылып келеаткан жери жок. Бул көп жылдан бери, 4-5 жылдан бери кайра айтылып келатат. Бул көмүргө өтүшүбүз керек. Көмүргө өткөн учурда гана биз электр энергияны болушунча биз үнөмдөйбүз. А так мына азыркы мына кыш уже келди, мына кыш кирип келатат, күндөн күнгө күн суып келатат. Ошондуктан
көмүргө биринчиден көмүрдү үнөмө кылышыбыз керек. Экинчиден күндүзгү ушул жөндөн жөн күйүп турган жарыктыктарды өчүрүш керек. Түндөсү освещенияларды керек эмес учурда аларды дагы өчүрүш керек. Эми азыр Баткен облусу боюнча көмүр менимче 73 стационардык көмүр сатуучу жайлар ачылды. Анан сырткары передвижной эле немелер көп да. Ошон үчүн азыртадан уже камдагандар камдап койду. Бирок ошон камдай эле элдерибиз да бар да. Ошондуктан азыр учурдан пайдаланып айтып кетем. Эми эртерээк биз дагы ушул көмүр менен мамлекет тарабынан ушул аракет жүрүп атат, мамлекет тарабынан каралып атат ошол антимонополия тарабынан ушул көмүрдүн бааларын түшүрүү боюнча дагы каралып атат. Ошондуктан көмүрдү камдашыбыз керек. Мына суроо азыркы жанагы бизде ушул электр энергиясын үнөмдөө боюнча өзгөчө кафе ресторандардагы ашыкча жарыктандырууларды өчүрүү боюнча маалыматтар түшүп атат. Бүгүнкү күндө ошол Баткен облусундагы ошол элди калтып элеген кафе ресторандар дейбизби, ишканалар дейбизби, ушулардын ашыкча жарыктандыруусун өчүрүү боюнча сиздер түшүндүрүштөрүн жүргүзүп атасыздар да бүгүнкү күндө. Ишкерлер кандай кабыл алат? Анткени алар көбүрөөк ошол кардарларды ошолор аркылуу тартып келебиз деген мындай ойлору да бар да алардынчы. Кандай кабыл алышат? Жалпы эле эл кандай кабыл алышат дегиле түшүндүрүштөрүнүчү? Эми мен Баткен облусунун сүйлөйүн, мен Кыргызстанды Баткен облусу. Мен өзүңүздөр билесиздер, Баткен облусунда Баткен шаары, Исфана, Кадамжай, Турап, Кызылкая. Менимче көп эле мынтип бизде сырткы ишканалардын, кафе ресторандардын сыртыны жарыктандыруу менен эле элди мындай тарткан жери жок деп ойлойм да. Сөзсүз ички жагын эле менимче туура эле кабыл алышат. Анан көп эле агрессивный биз андай немени көрбөдүм, бирок туура кабыл алуу менен түшүнүү менен кабыл алып атат. Анан жанагы сиз көмүргө өтүш керек деп сунуштап атпайсызбы? Айрым биздин мекеме ишканалар, өзгөчө саламаттык сактоо мекемелери электр энергиясы менен жылытылат да алар, э? Мисалы ошолордо эгерде электр энергиясы өчө турган болсо, же болбосо ушундай бир маселе жарала турган болсо, алардын абалы кандай болот? Ушул жаатты дагы эми алдын алынганбы? Бул жагыны бүт эсептеп карап чыкканбыз. Мисалы Баткен райондук электр тармактарында 32 фидер бар да. 10 киловатттук фидер, подстанциядан 8 подстанциядан чыккан 32 фидер бар да. Ошол фидерлерде конечно электр энергиясы менен жылытылган мектептерди, садиктерди, больницаларды сөзсүз бул жагын карап туруп анан неме болунат. Азыркы учурда өчүрүүлөр жок. Пока мындай өчүрүү жөнүндө сөз жок дагы. Бир гана ушул ремонт иштерин, октябрь ичинде ремонт иштерин толугу менен бүтүрүшүбүз керек кышка даярдык боюнча. Эми элдерибиз туура эмес түшүнүшү мүмкүн, эми кыш келип атканда суук болуп аткан учурда дагы ремонт иштерин бүтпөй атат деген сөздөрдү. Эми айтып кетишибиз керек да сөзсүз. Бизде мисалы мен көп жыл ушул Баткен райондук электр тармактарында иштегениме байланыштуу Баткенди эле мисал кылып келтирип айтайын. Мисалы 380 трансформатордук подстанция, мисалы 670 трансформатордук подстанция бар. 8 35 10 подстанцияларыбыз бар да. Ошондон чыккан фидерлерди де анан 670 трансформатордук подстанция общий район боюнча, шаар боюнча боло турган болсо, ошонун 380 бул Баткен райондук электр тармактарынын балансындагы подстанциялар, трансформаторлор болуп эсептелинет да. Калган ошол трансформаторлор, мисалы калган трансформатор подстанциялар булар ошол частный жеке менчик ишканалардын ишканаларга тиешелүү, бюджеттик ишканаларга тиешелүү же болбосо дагы башка бир ишканалардын жеке менчиги да бул. Ошондой эле линияларыбыз бар. Айыл өкмөттөрдүн балансындагы линиялар, мекеме ишканалардын балансындагы линияларды дагы карашка биз азыркы учурда милдеттүү болуп калдык да. Себеби өздөрүнө тиешелүү болгон обачалгыларын 0,4 10 киловольт же болбосо трансформаторлорун бүгүнкү күндө текущий мисалы и капитальный ремонтторду жасаган жок. Биз мажбур жасашка милдеттүү түрдө жасап атабыз да. Себеби
Егер де биз ошол линияларды, рестин балансын, рестердин балансындагы линияларды биз ремонттон өткөрбөсөк, карабасак, значит, общий баягы сиз айткан ошо турган линияда турган больницалар, мектептер да кошо өчүргөнгө ошолор себептүү болуп калыпбы. Ошондуктан биздин ремонтубуз узарып атат да. Бүгүнкүндө демек оңдоо түзөө иштери дагы эле жүрүп жатат. Ошондуктан айрым аймактарда анткени бизде жарандар арасында ушундай суроолор пайда болду да, электр энергиясы өчүрүлүп жатат дегенчи. Демек ошол оңдоо түзөө иштерине байланыштуу гана өчүрүлүп жатабы бүгүнкү күндө? Мына үнөмдөө боюнча эмес э? Бүгүнкү күндө биз ошол кышка даярдык боюнча азыркы айтып аткан биздин баланста эмес. Конечно, баланстагы трансформаторларда көбүнчөсү биздин баланста эмес линияларды жана трансформатор подстанцияларды ремонттошко мажбур болуп атабыз. Себеби эртеңки күнү бизге, чтобы элибизди үзгүлтүксүз электр энергия менен камсыз кылганда ошол бизге бир туура эмес абалга алып келбеш үчүн да. Бизде бул жакта телекөрүүчүлөрдөн суроо келген, ошо балким мындай кеңеш катары да берилгенби, атайын лампочкалар бар бекен электр энергиясын үнөмдөө боюнча деген суроосу окшойт э. Бүгүнкү күндө ошол жана электр энергиясын аз пайдалана турган лампочкалар боюнча сурап атат окшойт. Эми менимче элибиз айтып кетейинби, энергосбережающий деп лампалар азыр ар бир магазинде эле сатылып атат. Менимче ошондон алышыбыз керек, мурдагы лампаларды азыр азайтышыбыз керек да. Ошон үчүн магазиндерде азыр толтура да, барып сатып алса болот. Демек биз кышында электр энергиясы жарыктыгы өчпөш үчүн азыртадан электр энергиясын үнөмдөш керек экен деген ойдо болуп атам. Демек биздин программабыз жыйынтыгы атат, ошондуктан сизге мен эркин микрофон берсем болот, учурдан пайдаланып дагы өзүңүздүн ошол электр энергиясын, электр жарыгын үнөмдөө боюнча өзүңүздүн ой пикирлериңиз жана буга чейин айтылбай калган балким маалыматтарыңыз болсо айтып алсаңыз болот. Рахмат. Учурдан пайдалануу эми эмне дейбиз? Биринчиден быйылкы жылыбыз мына кышка кыш алдыбызда турат. Чындыгында мынан 10 жыл мурда ушундай бир учур пайда болгон да, ыңгайсыздык пайда болгон. Азыркыдагы элден азыр учурдан пайдаланып кечирим сурап кетишим керек, себеби электр энергиянын бул үнөмдүү пайдаланып анан үзгүлтүксүз бериши, үзгүлтүксүз электр энергия болушу бул сөзсүз бир эле энергетиктердин колунда эмес да, бул баардык өзүбүздүн элибиздин ар бир адамдын колунда турат да. Ошондуктан биринчиден үнөмдүү пайдаланышыбыз керек, экинчиден ар бир ишкананын өзүнүн талаптары, мыйзамдары бар. Бизде дагы ошондой мыйзамдар, талаптар бар. Ошолорду элден суранып кетем, ошол аткарыш керек да. Себеби ар бир барганда биздин инспекторлорубуз, контролерубуз, монтерубуз, начальник участка мастерлери ар бир үйгө киргенде сөзсүз айтып кетет. Анан конечно алдыда кыш келе жатат, баардыгыбыз кышка кам көрүшүбүз керек. Үйгө продукты алгандай эле бүт баардыгын даярдагандай эле, конечно көмүрдү эме кылышыбыз керек, ошондой продуктыларды эконом кылгандай эле электр энергияны дагы эконом кылышыбыз керек. Суранып кетем эми үнөмдүү пайдаланып кыштан эсен аман чыгып, Куда кааласа биргеликте иштешибиз керек да. Бир эле энергетиктерди эле карап турбаса керек да, эми элибиз да туура эле түшүнөт деп ойлойм. Демек кышында жарыктык өчпөйт э? Куда кааласа баардык күч аракетти жумшайбыз электр энергияны элибизге үзгүлтүксүз бериш үчүн. Рахмат сизге атайын убактыңызды бөлүп, биз үчүн жана мен ойлойм биздин телекөрүүчүлөр үчүн дагы бир маанилүү маалымат болду. Ыраазычылык билдиребиз, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Рахмат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен программабызды жыйынтыктайбыз. Эсиңиздерге сала кетели, биз бүгүнкү Баткен телеканалынын түз эфиринде электр энергиясын үнөмдөө боюнча сөз кылдык. Бизде конокто Ош электро ачык акционердик коомунун Баткен филиалынын жетекчиси Каланбек Маркаев болду. Берүүнү мен Мингүл Көчөрова алып бардым. Кийинки көрсөтүүлөрдөн жолугушканча аман туруңуздар, оорубаңыздар.